Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынан салам айтабыз. Кыргыз Ата көтөрмөдөн Тилек чабандоздон бир келишкен көк ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, аттын курчуну, күчтүүсүнү, палбанын издесеңиздер, Тилек менен байланышасыздар. Тилек, ассалому алейкум! Ассалам. Ден соолук жакшыбы, Тилек? Иштер жакшыбы? Жакшы, Алла. Чаңытып үрдүң го бар жокту. Сизби? Аттын бир зору келип калыптыр, буюрса. Зор. Кочкор тумшук. Королу келди. Аттын королу келди. Аттын эми маалыматын берели, Тилек. Канча жаштагы ат болду? Жашы 6 жаш. Жашы 6да. Породасы боюнча кандай ат? Таза карабайыр, местный, өзүбүздүн. Местный кыргыз жылкысы породасы. Туяктары таза, кара койдун жылкысы. Тоо ташка пышкан ат экен да, жаныбар, а? Улагы таяр, тамая. Улагы даяр, таамай. Таяр, тамай. Улакты өзү издейт экен да, пышкан болсо. Мына скорость, мына ат, көрүңүздөр, туугандар. Аттын курчун издесеңиздер, байланышасыздар. Мени кое бер, Тилек, дейт го бул. Тездиги да тез. Кабакта кочкор тумшук экен, а? Кабакта келишип калган ат. Эми токтотчу, мүчөлөрүн дагы бер, тартып алайлы. Үстү башы да толо аттын. Үстүлөрү толобу? Бою канча чыгат? Бою 60ка өлчөп алды. 60ка. Тээп тиштеп жаман өнөрү жок, а? Өнөрү жок. Наракка бурч, үстүлөрү кандай? Толо. Үйүргө коюлганбы, коюлган эмеспи? Үйгө коюлган эмес, только улакта жүргөн. Только улакта. Чабылган ат. Табылган ат. Кандай улактарга сал чабынды? Улакта да жүрөт. Аламан улактарда жүрөт. Сорундарга салганбы бул? Салып жүрөт. Сорундарга салып жүрөт. Кандай сорундарга салды элем? Кой эчкилерге салып жүрөт. Ушул жердегилер тааныйт атты. Таанымал ат. Таанымал ат. Кличкасы кандай болду, Тилек? Комиссар атты кличкасы. Комиссар. Комиссар өтө скоростары катуу, курч күлүк ат окшойт, а? Көрсөт, кое берчи эми. Мына ат, мына, туугандар, өзүңүздөр көрүңүздөр. Комиссарда Тилек чыкты, туугандар. Чаңытып эле кетти. Комиссарга кызыккандар Тилек менен байланышасыздар. Комиссардын аз токточу. Бул Тилек эч сууту даяр экен, келиптир, а? Эч дыханиясы көрүп алса боло берет. Дыханиясы стойкалар эме, тоо ташка пышкан ат дедиң. Пышкан ат, ден соолугу таза. Дагы чабып көрсөтөсүңбү? Чабып көрсөтүп коелу көрүүчүлөргө. Көрүүчүлөргө. Мына атты көрүңүздөр. Узатып чабып кетти ат. Самолет, ракета экен, өзүңүздөр. Баа бериңиздер, туугандар, мына көрүп турасыздар. Узатып чабып көрсөтөм деди чабандес. Жаныбар. Да, ат даяр экен, эч дыханиясы. Ат даяр, ака. Болду, эми, Тилек, ат болсо ушунчалык болор. Көз тийбесин, жаныбар. Тамай акында калат. Бүгүн улакка чаап, эртең улак болсо дагы чаба бер, чабат экен да. Ага. Кайтуу сезим жок окшойт атта. Алынын жетишинче аракет кылат экен да. Ооба. Аяктарына, сан көчтөрүн көрүңүздөр, мынакей. Ойду келди, оң келди, чапчыбат экен. Аң, дөң, арык, чукур, чакырга карабаган аттын эми баасы, комиссардын баасы кандай болду? Чогуу угабыз сиздер менен. Тилек, комиссар токтот эми, жаныбар. Эч бир чапкандай эмес го, свежий турат го дагы эле. Чарчабай атат. Баасын айт эми комиссардын. Баасын жакын сатат эле кылып арзан кылып коебуз. Максат сатыш керек. Максат сатыш керек. Жакыны канча? 3200. 3200 доллар. 3200. Номерлерди айтып өтсөң эми. 702 менен. 6996 702 менен 05 05 43 43 85. 85 номери менен байланышасыздар. Соодага береке берсин, Тилек анда. Саламатта калыңыздар, лайк басууну унутпаңыздар, туугандар.